Кыргызстанда мамлекеттик каттоодон коронавируска каршы 4 вакцина өткөрүлгөн. Бул туурасында саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин алдындагы дары-дармектер жана медициналык буюмдар департаментинин фармакология көзөмөлү секторунун башчысы Жылдыз Жумакулова брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында Гамковид Вак, Спутник Лайт, вектордук конвиденция жана гуманитардык жардамдын негизинде COVID-19га каршы China National Biotech Group Sinopharm тарабынан иштелип чыккан инактивдүү BIBP вакцинасы каттоодон өткөн. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Исхак Пирматовдун бөгөт чарасы өзгөртүлүп, эч жакка кетпөө тууралуу тил кат менен камактан чыкканы белгилүү болду. Мындай токтомду Бишкектин 1-май райондук соту 15 июлда чыгаргандыгын райондук соттун басма сөз кызматы ырастады. Башкы прокуратуранын бөлүмүнүн улук прокурору жана шек саналып жаткан Исхак Пирматовдун ортосунда тергөө менен кызматташуу жөнүндө келишим түзүлгөн деп айтылат маалыматта. Исхак Пирматов Кумтөр долбоорун ишке ашырууда жемкорлук фактысы боюнча улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке 31 майда сурак бергенден кийин кармалып 2 айга камак алынган. Атайын кызмат ага жазык кодексинин коррупция беренеси менен айып койгон. Ысык Көл облусунда Чырпыкты айылында жол кырсыгынан 5 адам каза тапты, дагы 4 адам ооруканага жеткирилди. Бул тууралуу Суперкежи порталына облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү билдирген. Кечээ түнкү саат 9:30 чамасында Чырпыкты айылынын 61 жаштагы тургуну Митсубиси унаасын башкарып бара жаткан. Унаа жолдун карама-каршы тилкесине чыгып, бет маңдай келе жаткан Бишкек шаарынын тургунунун башкаруусундагы Toyota унаасы менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен Митсубиси унаасынын айдоочусу, жүргүнчү катары келе жаткан Чөбулусунун тургундары каза тапкан. Каза болгондордун экөөсү эркек, үчөө аял. Ал эми Lexus унаасынын жүргүнчүлөрү жана 9-6 жаштагы бала денелеринен жаракат алып райондук ооруканага жаткырылган. Учурда жол кырсыгы боюнча тийиштүү органдар жеринде иш алып барууда. Ысык Көл милициясы жашы жете элек балдардын туугандарын аныктоого көмөктөшүүнү суранат. Облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, 17 июль күнү кечки саат 9:00 чамасында 59 жаштагы аял Ысык Көл райондук ички иштер башкармалыгынын Бостери айылдык милиция бөлүмүнө кайрылып, 30 жаштар чамасындагы аял 2 жашы жете элек баласы менен жеке секторда бир бөлмөнү ижарага алгандыгын билдирген. Эртеси 18 июль күнү аял жеке сектор ээлеринен балдарын карап турууну суранып, өзү белгисиз тарапка чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Балдардын айтымында улуусу Алинур, ал эми кичүүсү Акылбек, алар 4 жана 2 жашта. Атасынын аты Жолдош, апасы Перизат. Бирок алар жашаган даректерин так билишпейт. Россия Тажикстандын Афганистан менен чектеш аймагына аскердик бөлүк курууга жардам берет. Бул тууралуу Россия тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденко билдиргендигин РИА Новости жазды. Ал Россия көмөктү жамааттык коопсуздук келишим уюмунун алкагында көрсөтөрүн белгиледи. Руденко белгилегендей, Тажикстанды колдоого даярдыгын Россия президенти Владимир Путин дагы тастыктады. Учурда Тажикстанга чек ара аскер бөлүгүн курууга кайтарымсыз жардам берүү боюнча өкмөттөр аралык келишимге коюу даярдалып жатат. Буга чейин Россия Федерациясынын Душанбедеги элчиси Россиянын Тажикстандагы 201 аскер базасы керек болсо, афгандык террорчулардын кандай гана агрессиялык аракеттери болбосун, аны кайтарууга даяр экендигин РИА Новостиге билдирген.